Күнүгө, урматтуу мусулман бир тууган, аз болсо да, 10 сом болсо да садака кылып үйрөн. Эмне үчүн? Эгер сен садака кылган күнүң Кадыр түнгө дал, 84 жыл, 83 жыл 4 ай 1000 ай садака кылганга тең болот. Аллаху акбар! Сахабалар, бүгүн биз кээде Кадыр түн дегенде 27синде толуп алабыз. Сахабалар Рамазан айынын ичинде Кадыр түндү издечү экен. Дагы жалкоолор бир гана так кечелеринде, андан да жалкоолор 23, 25, 27, 29, эң жалкоолор бир гана 27 кечеси келет. Урматтуу мусулман бир тууган, күнүгө жок дегенде 10 сом садака кылсаңыз, 83 жыл 4 ай 1000 жыл 1000 ай садака кылганга тең келет. Урматтуу мусулман бир тууган, Рамазан айында күнүгө барың дагы тахажжуд. Эгер сиз, урматтуу мусулман бир тууган, ошо эки рекет тахажжуд окуган кечеңиз Кадыр түнгө дал келип калса, 84 жыл тахажжуд окугандардын катарына кошулуп каласыз. Урматтуу мусулман бир тууганым, кереметтүү Курани Карим. Күнүгө жок дегенде Курандан бир үч төрт аят окуң. Кээ бирлер «Куран окуй албайм» дейт. Мына мечитке келгенде мен атым Абдышүкүр кандай болсо ишенгендей, баарыңа ишенем, баарың Ихлас сүрөсүн билесиңер. Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Күнүгө силерге менин осуятым, өзүмдүн насымда, кечеси түнү үч жолу ооз бекитерден мурда окуп коелу. Эгер Куранды үч жолу окуса, Куранды толук хатым кылган менен барабар болот Ихлас сүрөсүнү. Эгер сиз, урматтуу мусулман бир тууган, ошо Куран окуган кечеңиз Кадыр түнгө дал келсе, 83 жыл 4 ай хатым Курандай кылган болосуз. Машалла! Урматтуу мусулман бир тууган, андан кийин Куран окуу. Аллах табарaka биздин кылган ибадаттарыбызды бул Рамазан айында эсе эсе менен кабыл кылган болсун.